Курани Каримдин эң биринчи, алгачкы сүрөсү ушул Фатиха сүрөсү менен башталат. Алгач ушул Фатиха деп ачкыч болгон сүрөнүн кыскача түшүндүрмөсүнө токтоп кетсек. Негизи эле уламалар айтат, адам баласы такыба болууга бирден бир себеп боло турган нерсе ушул окуп аткан, намаз окулуп аткан сүрөлөрдүн маанисин түшүнүп окусак дагы көбүрөөк намаздын таасири болот экен. Урматтуу Расул Акрам YouTube каналыбыздын катталуучулары, техникалык себептерден улам мындан ары биздин видеолорубуз Расул Медиа аттуу жаңы каналыбызга жүктөлөт. Андыктан жаңы YouTube каналыбызга катталууңуздарды өтүнөбүз. Каналга болгон шилтемени бул видеонун астына калтырабыз жана бул видеону да толугу менен ошол каналыбыздан көрө аласыздар. Жакында Расул Медиа жаңы YouTube каналыбыздан бул дүйнө жана акыретиңизге азык боло турган видео баян, таасирдүү окуялар, аалымдар менен болгон маектерге күбө болосуздар. Расул Медиа YouTube каналыбызга кош келиңиздер.